Ассаламу алейкум, урматтуу замандаштар, сүйүктүү теле көрүүчүлөр! Кутмандуу кечиңиздер менен! Мамлекеттик лотереялык компания мамлекеттик ишканасы баарыңыздарга баш байгелери 1 миллион сом болгон Ала Тоо тираждык лотереянын үчүнчү оюнун баштайт. Биз түз эфирдебиз, анда эмесе баштайлы. Добрый вечер, дорогие кыргызстанцы, уважаемые телезрители. Государственное предприятие государственной лотерейной компании начинает третий розыгрыш тиражной лотереи «Ала-Тоо», где главным призом является 1 миллион сом. Это прямой эфир, мы начинаем. Ал эми азыр сиздерди кыскача биздин мамлекеттик ишкананын негизги милдеттери менен тааныштырып өтөлү. Мамлекеттик лотереялык компания мамлекеттик ишканасы спортту, маданиятты, билим берүүнү, илимди, искусствону жана инсанды руханий жактан өнүктүрүүгө көмөктөшөт. Андыктан сиздер сатып алган ар бир билет бул жөн гана сизге баалуу сыйлыктарды утуу мүмкүнчүлүгүнө гана ээ болбостон, мамлекетибиздин өнүгүшүнө түздөн түз салым кошот деп айтсак туура болот. Лотереяны уюштурууда эл аралык тажрыйба колдонулуп, так жана таза өткөрүү шарттары каралган. Хочется особо обратить ваше внимание, уважаемые телезрители, на тот факт, что основными задачами предприятия являются содействие в развитии спорта, культуры, образования, науки, искусства и духовного развития личности. И потому каждый купленный вами билет – это огромный вклад в развитие нашей страны. В организации лотереи были использованы инновационные методы проведения, учтен мировой опыт, особое внимание отдается чистоте и прозрачности проведения. Эмесе сиздердин оюндун шарттары менен кыскача тааныштыруу үчүн назарыңыздарды видеороликке буралы. Позвольте кратко ознакомить вас с правилами тиражной лотереи и обратить ваше внимание на следующий видеоролик. Баардык билеттер 10 миңден баштап 59 999га чейинки 5 сандуу катар номерге ээ. Утушту билдирген сандар жыйнактары лототрондун ылгап алышы менен кокустук тартибинде түзүлөт. Ар бир сан жыйнактары өз алдынча ойнотулат. Утуштун суммасы ута турган сандардын жыйнактары менен билеттеги катар номерлердин акыркы сандарынын дал келишинен аныкталат. Утуш билеттер төмөнкүдөй ыкмада аныкталат: акыркы бир сан 200 сом, акыркы эки сан 500 сом, акыркы үч сан 3000 сом, акыркы төрт сан 30 000 сом, баардык беш сан 1 миллион сом. Все билеты имеют пятизначный порядковый номер от 10 тысяч до 59 999. Комбинация цифр, определяющей выигрыш, формируется в случайном порядке путем выборки лототрона. Каждая комбинация цифр разыгрывается отдельно. Сумма выигрыша определяется в зависимости от совпадения выигрышных комбинаций цифр с последними цифрами порядкового номера билета. Выигрышные билеты определяются следующим образом. Последняя одна цифра – 200 сом, последние две цифры – 500 сом, последние три цифры – 3000 сом, последние четыре цифры – 30 тысяч сом. Все пять цифр – 1 миллион сом. Лотерея жүрүшүндөгү тактыкты Ала Тоо тираждык лотереянын байге фондун ойнотууну комиссия мүчөлөрү көзөмөлдөйт. Анда эмесе уруксат этсеңиздер, биз комиссияларды тааныштыралы. За прозрачностью проводимой лотереи будут следить наши уважаемые члены комиссии. Итак, представляем комиссию по розыгрышу тиражной лотереи «Ала Тоо». Комиссия жетекчиси, председатель комиссии, мамлекеттик лотереялык компания мамлекеттик ишканасынын мүдүрүнүн орун басары, заместитель директора госпредприятия «Государственная лотерейная компания» Акыбаев Сурамбай Зулпукарович. Аксакалдар кеңеши коомдук бирикпесинин мүчөсү, представитель члена совета общественного объединения аксакалов Кадыралиева Жылдыза Турусбаевна, кош келипсиз. Жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу каржы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө боюнча мамлекеттик кызматтын ыйгарым укуктуу өкүлү, представитель уполномоченного надзора за финансовым рынком государственного органа при правительстве Кыргызской Республики Зулпукаров Тимур Раимжанович, кош келипсиздер. Дал азыр биринчи оюнубуздун бактылуу жеңүүчүлөрүн аныктоо үчүн оюндун расмий бөлүгүн баштайлы. Итак, все нужные процедуры проведены, начинаем игру. Но для начала мы должны, конечно же, в наш лототрон положить шарики. Ал эми бул жакта бизге жардам берет Азамат. Азаматтын жардамы менен биз бүгүн мынакей сиздердин жеңүүчүлөрдү аныктайбыз. Анда эмесе 0дөн баштап 9га чейин сандарды лототронго салып алалы. 0 саны, цифра 0. 1 саны, цифра 1. 2 саны, цифра 2. 3 саны, цифра 3. 4 саны, цифра 4. 5 саны, цифра 5. 6 саны, цифра 6. 7 саны, цифра 7. 8 саны, цифра 8. 9 саны, цифра 9. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздер Кыргыз лотону сатып алып, бүгүн даяр болуп, бүгүн мен утамын деп турган болсоңуздар, баарыңыздарга ийгилик каалайлы. Уважаемые телезрители, всем мы желаем удачи и, конечно же, мы с помощью нашей комиссии начинаем первый тур. Анда эмесе биринчи турду баштайлы. Кеттик. Биринчи турдун биринчи саны бул 9 саны болду, цифра 9. Биринчи турда 5000 билет 200 сомдон утушка ээ болот. Анда эмесе экинчи турга өтөлү. Экинчи тур бул акыркы эки сандын дал келиши, второй тур — совпадение последних двух цифр. Мы переходим на второй тур. Айланып бериңиз. Экинчи турдун биринчи саны болуп 0 саны аныкталды. Первая цифра второго тура — это цифра 0. Жана экинчи турдун экинчи саны болуп 2 саны аныкталды. Вторая цифра второго тура — это цифра 2. Ал эми ушул экинчи турда 500 билет 500 сомдон утукка ээ болот деп айтып кетсек болот. Ал эми биз үчүнчү турга өтөлү. Үчүнчү тур бул акыркы үч сандын дал келиши. Третий тур — совпадение последних трех цифр, уважаемые телезрители. И мы переходим к третьему туру. Баштаңыз. Үчүнчү турдун биринчи саны болуп 2 саны аныкталды. Первая цифра третьего тура — цифра 2. Жана үчүнчү турдун экинчи саны болуп 0 саны аныкталды. Вторая цифра третьего тура — это цифра 0, друзья. Жана үчүнчү турдун үчүнчү саны болуп 7 саны аныкталды. Уважаемые телезрители, третья цифра третьего тура — это цифра 7. Жалпы 3000 сомдон утушка ээ болгон 50 билеттин ээлерин биз куттуктайбыз. Ал эми биз төртүнчү турга кезекти берели. Уважаемые телезрители, мы переходим к четвертому туру. И төртүнчү турда бул акыркы төрт сандын дал келиши менен сиздер жеңишке жетесиздер. Четвертый тур — совпадение последних четырех цифр, и беш билет 30 000 сомдон утушка ээ болот экен. Анда эмесе кеттик, төртүнчү турга өтөлү. Төртүнчү турдун биринчи саны 1 саны болду. Первая цифра четвертого тура — это цифра 1. Ал эми экинчи саны, төртүнчү турдун экинчи саны болуп 9 саны аныкталды. Девятка — это вторая цифра четвертого тура, друзья. Төртүнчү турдун үчүнчү саны болуп 7 саны аныкталды. Уважаемые телезрители, третья цифра четвертого тура — цифра 7. Жана төртүнчү турдун төртүнчү саны Кайрадан 9 саны болду. Уважаемые телезрители, четвертая цифра четвертого тура, цифра 9. Төртүнчү турда 5 билет 30 миң сомдон утушка ээ болду. Ал эми, урматтуу телекөрүүчүлөр, албетте, бир аз толкундана турган, бир аз жүрөктөр дүкүлдөй турган убакытка биз келип жеттик. Эмнеге? Себеби дегенде, азыр сиздердин араңыздардан балким 100 сомго сатып алып, а балким бир билет, балким эки, балким бир нече билет сатып алып, 1 миллион сомго утушка ээ болот. Албетте, бир гана киши. Уважаемые телезрители, среди вас сейчас кто-то станет миллионером, купив, может быть, один билет, может, несколько билетов, поэтому мы с волнением продолжаем наш эфир и переходим к пятому туру. Бешинчи турга өтөлү. Бешинчи турда биз баардык беш сандын дал келиши менен жеңүүчүнү аныктайбыз. Уважаемые телезрители, совпадение всех пяти цифр, мы определим, конечно же, победителя. Анан, албетте, дагы бир эскерте кетчү нерсе: бешинчи санды аныктап жатканда биз сандарды бирден баштап бешке чейин терип алабыз. Ал эми азыр бешинчи турдун биринчи санын аныктайлы, кеттик. Бешинчи турдун биринчи саны болуп бир сан аныкталды. Цифра 1 — это первая цифра пятого тура. Жана бешинчи турдун экинчи саны болуп тогуз саны аныкталды. Цифра 9 — это вторая цифра пятого тура. Ал эми бешинчи турдун үчүнчү саны, бул беш саны болду. Третья цифра пятого тура — это цифра 5, друзья. Бешинчи турдун төртүнчү саны, үч саны. Четвертая цифра пятого тура, цифра номер 3. Сиздерге башында айтып кеткендей, азыр биз бешинчи санды аныктаганга чейин, албетте, баардык лототрон ичиндеги шарларды алып салып алабыз жана бирден бешке чейинки гана сандар биздин жеңүүчүнү аныктайт. Уважаемые телезрители, так как в этом тираже у нас 50 тысяч штук билетов, поэтому мы решили сделать так, чтобы было правильно. Мы сейчас будем разыгрывать пятую цифру всего лишь с пятью шарами. Бир гана сан, урматтуу телекөрүүчүлөр, бир гана сан сиздердин миллионер болушуңуздарды азыр аныктайт. Анда эмесе салып алалы. Бир саны, цифра 1. Эки саны, цифра 2. Үч саны, цифра 3. Төрт саны, цифра 4. Жана соңку беш саны, цифра 5. Ушул беш шардын жардамы менен биз ким миллионер болот экен, ошону сиздер менен аныктайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жүрөгүңүздөрдү бир аз кармаңыздар. Балким, азыр кубанып кетип, миллионду уткандан кийин жаныңыздагыларды ушундай бир кучактап кучактап, кубаттап жана ошондой өзгөчө бир толкунданып калышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан жакшылап өзүңүздөрдүн билетиңиздердин сандарын аныктап туруңуздар. Ал эми биз бешинчи турдун бешинчи санын аныктайлы. Бешинчи турдун бешинчи саны төрт саны болду. Цифра 4 — это пятая цифра пятого тура. Жана, урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей, сиздердин назарыңыздарда, бизге келген комиссия мүчөлөрдүн назарында, жалпы кыргыз элинде, Кыргызстанда бүгүн, мынакей, миллионер аныкталды. Сиздерди чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Албетте, биз дагы толкунданып турабыз, биз дагы кубанып турабыз. Себеби дегенде, Кыргыз Лото сиздерге миллион сомду утканга мүмкүнчүлүк берди. Уважаемые телезрители, мы очень рады и поздравляем победителя, который выиграл только сейчас на ваших глазах 1 миллион сом. Искренне вас поздравляем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен үчүнчү тираждык лотереяны ойнотуу өз соңуна келди. Баардык жеңүүчүлөрдү чын жүрөктөн куттуктайбыз. Байгеңиздер кут болсун дейли. Ал эми утуштарды кантип алып кетүү тууралуу маалыматты төмөнкү телефондор аркылуу жана даректерден билсеңиздер болот. Уважаемые телезрители, на этом мы завершаем третий розыгрыш тиражной лотереи «Ала-Тоо». Искренне поздравляем всех победителей, и информацию о том, как и где забрать, получить ваш выигрыш, вы можете узнать по данным телефонам. Ойноңуздар, утуңуздар, Кыргыз Лото өнүгүүгө бирге дейли. Всем удачи, до новых встреч. Кыргыз Лото к развитию вместе. Играйте и выигрывайте, друзья. Кийинки биздин оюнубуз, албетте, жаңы жылдык оюн болот. 5 январда ЭЛТР телеканалында баарыңыздарды күтөбүз. Андыктан Кыргыз Лотону ойноңуздар, утуңуздар, миллионер болуңуздар жана дагы бир ирет баардык жеңүүчүлөрдү чын жүрөгүбүздөн куттуктап, сиздер менен коштошолу. Уважаемые телезрители, еще раз искренне всех поздравляем с победой и, конечно же, хотим сказать вам: играйте, выигрывайте. Кыргыз Лото к развитию вместе.